Кече Россиянын Борбордук банкы доллардын курсун 172 пунктка жогорулатты. Башкача айтканда доллар курсу 72 рубль 50 копейка болду. Евро курсу болсо 79 рубльдан ашкан. Муну көпчүлүгү нефтинин баасынын кескин кымбатташы менен түшүндүрүүдө. Россиядагы мындай кырдаал Кыргызстандын экономикасына түз таасир этпесе да, кыйыр таасир этиши мүмкүн дешет экономисттер. Себеби ал жактагы мигранттар бир жылда жиберген акчанын көлөмү мурдагы жылга салыштырмалуу 400 миллион долларга төмөндөгөн. 2014-жылы мигранттар мекенине жөнөткөн каражат 1 миллиард 400 миллион долларды түзгөн эле. Бул деген биринчи иретте курулуш секторуна, турак жай курулуш секторуна таасирин берип атат. Экинчиден адамдардын баягы сатып алуу мүмкүнчүлүгү азайып атат да. Дагы бир маселе, рубльдун сомго болгон курсу 1,5, 1,4, 1,45 боло турган болсо, азыр дээрлик тең болуп калды да. Демек биздин бул жердеги чыгарган баягы кийим кечебиз Россиянын рыногунда кымбатка түшүп атат да. Ошон үчүн ал жактагы дагы суроо талап азайып, биздин товарлардын конкуренттүүлүгү азайып атат. Бул элдин сатып алуу жөндөмдүүлүгүн кескин төмөндөттү. Ошондой эле ири суммадагы насыя алгандар пайыздык үстөгүн кайтарып берүүдө кыйынчылык тартууда. Бул абал келерки жылы оңолуп кетет дегенге ишенич жок. Себеби кырдаал дүйнөлүк рынокко көз каранды. Санкциялар кайра кирбедиби Россияга? Алардын мөөнөтү узартылды да. Ошол себептен санкциялардын таасири тийгизет. Аны Россия мамлекетинин жетекчилери дагы мойнуна алып, азыркы учурда көбүнчө экономикасын диверсификациялаганга аракет кылышат. Өтө тез арада экономикалык жылыштар өзгөрүп кетпейт, себебинде ал үчүн абдан көп инвестиция жумшаш керек да. Азыркы учурдагы нефттин дүйнөлүк рыноктогу тенденциясы кандай болот, аны эч ким күтүп айта албайт. Кыргыз сомунун деле абалы анча жакшы эмес. Учурда доллар наркы 76 сомдун тегерегинде байланып турат. Жаңы жылдан кийин ал жогорулап кетпейт деген кепилдик жок. Кече эле Улуттук банк дагы 1 миллион 800 миң долларга интервенция жасоого аргасыз болду. Мындай кырдаалда ишкерлерге абдан олуттуу жардам керек дешет эксперттер. Бирок өкмөт мүчөлөрү кырдаал оор деген пикирге кошулбайт. Былтыркы жылга калыштыралы, рубль болсо 100% девальвация болду. Казакстандын теңгеси 110% девальвация болду. Биздин Кыргыздын сому былтыртан 40%дан көбүрөөк девальвация болду. Бул эми баягы биздин баягы туура саясат жүргүзүп атканыбыздын бири болсо керек. Жылдын башында өкмөт тарабынан антикризис чаралар жасалган, ошонун биз 90%дан көбүн аткардык бүгүнкү күнгө чейинчи. Өкмөт кризиске каршы программа иштеп чыкканы белгилүү болду. Аны экономика министри эртең парламентте жактоо алдында турушат. Мерим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.